Гана дуба кылсам да, тескерисинен болуп атат. Анда тескерисинен оңунан болуп калат. Эгерде кыз сурай берсең, уул берсе, анда уул сурасаң, кыз берет экен сеники. Сен ушундай кыл. Дубаң тетери кабыл боло турган болсо. Кара, кандай гана дегени бул толук деген сөз да. Кандай гана дуба кылсам да, тескерисинен болуп атат дейт. Ынтымак сурасам, ызы чуу, ден соолук сурасам, оору, кененчилик сурасам, тартышчылык. Дуба кылгандан коруп калдым. Тескерисин кылсаң, оң келип калат баардыгы. Мындай, тууганым, тамаша. Дубанын кабыл болушу үч түр менен билинет. Биринчиси, сен сурайсың да Кудайдан, сураганың өзүн берет. Кымыз сурадың, кымыз берди. Башка бирөө кымыз сурады, ага суу берди. Анткени кымыз берсе, ичип алса, давление көтөрүп өлүп калат болчу. Бул ага суу жакшы. Ошого ага өзүнө жакканын билбейт дагы, жакканын Кудайым билет да. Сен кымыз сурадың, өзүнчө кымыз жыргайм дедиң, жок, сен суудан жыргайсың деп, буга жанагы жумгалдан чыккан суудан берди, вот тетиги эме деген, эмел деген суудан берди. Бирөө кымыз сурады, ага кымыз дагы, суу дагы берген жок. Кыяматта буга Каусар сактап койду Кудай Таалам. Ошон үчүн дуба кылганда дубам кабыл болду дебеш керек. Дароо кабыл болот, ордуна башканы берет же сактап коет кыяматка. Анткени ошол сен үчүн жакшыраак болот деген сөз да. Сенин баардыгы көбүп калгансың болгону, кымызың да, сууң деле турат. Сен кыяматта Каусарга көбүрөөк муктажсың. Демек, ошондо берет. Айтор, дуба эч качан жанагыдай эмеде калбайт. Дуба эч качан эмнеде калбайт.